Процедура кылган момент рас ооруп баштады. Анан мен ооруп атат десем, кайра эле эже неме обезболивающий кылдым эле дедил анан макул дедим, кайра эле экинчи жолу обезболивающий кылып туруп эле. Короче, ооруп вообще эле неме болду, мына айнекке ушундай карасам, мына жерим уже кичине көгөрүп баштаптыр да. Сай элек мен али түшүнүп атасызбы? Мен ал нерсени сайганымдан кийин айтсам, айлы сайып туруп ушундай кылды десе, силер билбейт экенсиңер, мен башка жакка барам. Мына жерим до сих пор мына көгөргөнү кете элек. Вот, көрөсүзбү? Анан бул шишип кеткен. Мен сүрөттөргөм ошо күнү тартып алганмын. Анан эже мына масканы таап алып кетип калат бул деди. Анан майлы дедим. Эртесинде в общем шишип кетти. Бул аты жөнүн жашырган айым өткөн ишемби күнү Ош шаарындагы Акеде аталышындагы косметологиялык борбордон плазма терапиясын алган. Процесс жасалып жатканда чыдатпай оорутуп, экинчи күнү бетинин бир каптагы шишип кеткен. Ден соолугунан чочулаган айым дарыгерге кайрылып, ийне сөөк муңга жетип калганы аныкталган. Косметологтун шалакалыгынан жүзүн бузуп алууга аскалган айым ар бир аялга косметологияларга барууда сак болууга чакырат. Даже жигут байлашты билбейт экен, ошого таң калдым го. Жигут байлашты билбейт экен. Мурункусунда деле мен өзүм мындай кылып байла деп үйрөткөм да. Анан мынансы эле анан кайра эле баягыны немени куюп туруп алып туруп мынага куйду. Короче, мына кетпейт эт уже, мындай карап атам, кетпейт эт, баягыны заставлять этти эле ушундай чачылып бүт бар жокко чачылып кетти. Пациенттерге чачырады, баягында пациенттер жаткан немеде столда. Эми бул кан кудай сактасын, мен тазамын, кудайга шүгүр. Бирок ошо гепатит же ВИЧ болсо эмне болот ушунда? Ошо адам. Ал жөн эле обработка менен кетпейт да. Жөн эле обработка менен кетпейт. Ушундайлардан абайланыш керек экен. Кудай сактасын, эми ушудан гепатиттер ушулардан чыгып атпайбы? Бул Акеде косметологиялык салону санэпид кызматкерлери тарабынан текшерилди. Анда борбордун лицензиясы, кызматкерлердин медициналык билими жок экендиги аныкталды. Салондо санитардык норма ары турсун имараттын өзү талапка жооп бербегени белгилүү болду. Кардарларга колдонулган медициналык каражаттар ачык чакаларга ыргытылып, уруксат кагаздары алынбаганы белгилүү болду. Мындан улам бул жай убактылуу жабылды. Мойка жуулуучу жайы жок да. Эч кандай шарты да жок, жуулуучу жайы жок. Стерилизация жүргүзүлбөйт. Помещенияда туура келбейт. Документациясы жок ошол. Инотерапия кылганга документтери жок да. Анан ошо мына жакта эми биз стерилизациясын көрөлү десек, же стерилизацияны кылганы дайыны жок да. Стерилизация да болбойт, дезинфекция болбойт и эмес чыланбайт да. Мына алардын баардыгы чыланыш керек да. Чыланганга атайын идиштер болуш керек. Косметологиялык жайдын ээси жумуш баштаганына эми гана бир ай убакыт болгонун билдирди. Косметологторго лицензия менен иштөөгө зарылык жок экенин айтат. Ал эми үстүнөн арыз менен кайрылган кардарынын бети калыбына келип, ийне колдоно электиги менен ишендирди. Сай элек мен али түшүнүп атасызбы? Мен ал нерсени сайганымдан кийин айтсам, айлы сайып туруп ушундай кылды десе, силер билбейт экенсиңер, мен башка жакка барам, мандайымда акчамы которуп кой деди. Майлы болуптур дедим. Бир айдан өтүп калыптыр. Эмнеге ошо? Өткөн жок бир айдан. Негизи эле ушул ишкер катары ошол косметологиялык жабдыктарды колдонуп ийне менен иш алып барат экенсиз. Бул жакта санэпидстанция бар. Азыр мед отход беч бир договор жок экен. Мед отходум договору бар, бүткөн, бүгүн алып келишим керек эле. Жана эле сүйлөштүм. Анан лицензияңыз дагы жок экен деп атат. Жок, лицензия жок. Өз негизи лицензия, Ошто лицензия бар экен. Ош шаарындагы косметологиялык салондордун 90% талапка жооп бербейт. Санэпид борборунун 20 күндүк текшерүүсүндө 120 клиника санитардык талапты аткарбай иштеп жатканы аныкталган. Бул жайларга жалпысынан 650 000 ашуун айыппул салынган. Ошондой эле лицензиясы жок иштеген 33 косметологиялык жана тиш дарылоо борборун жабуу үчүн ички иштер башкармалыгына өткөрүлүп келген. Жаңы жылдан тарта жеке менчик клиникаларда текшерүү күчөтүлө турганын билдиришти. Ошондой эле аркылы мындай венерикалык оорулар көбөйүп жатат. Булардын баардыгы ошол жеке косметологиялык салондордо, мисалы барганда ал жерде стерилизация деген бир да салондор менен мындай жакшы биздин нормаларга, санитардык эрежелерге жооп бере турган стерилизацияны байкап көрө алган жокмун. Келген адам эч качан биз өздөрү мен оорулуумун деп айтпайт. Анан кийинки адамга ушул эле жөнөкөй эле маникюрдик инструменттер аркылуу жуктуруп алышы мүмкүн. Же болбосо жанагындай плазма лифтинг деп беруксат эле ушундай процедураларды жүргүзөт экен. Ошо рейд учурларында андайларды дагы көрдүк. Ошол бир 20 күндүн ичинде 120 объекттин баардыгынан тең
мындай санитардык эрежелерди колдоно бузгандыгы такталып чыкты. 3 жылдан бери жекеменчик клиникаларды текшерүүгө мораторий киргизилип, каалаган шартта иштеп келишкен. Көзөмөлсүз жагдайдан улам жугуштуу оорулардын булагы талапка жооп бербеген косметологиялык клиникалар болуп калган. Мындан улам санэпид дарыгерлери лицензиясы бар санитардык талапка жооп берген салондорго баарын эскертет. Бүгүнкү күндө Ош шаарында 200-дөн ашуун косметологиялык жана медициналык клиника иштеп жатат. Абдумалик Базарбаев, Шахрух Минжанов, Оштова.